Так, продолжить запись. Баштадык. Демек, бүгүнкү биздин темабыз кыргыз фольклору жана анын жанрдык түрлөрү деп аталат. Сабактын планы менен таанышабыз. Киришүү, фольклордун табияты, мааниси, максаты жана мүнөздүү белгилери. Кыргыз фольклорундагы лирикалык чыгармалар, жанрдын түрлөрү, дидактикалык жанр жана анын өзгөчөлүктөрү деген пландын негизинде бүгүнкү лекциябызды баштайбыз. Элдик өзеки чыгармалар элибиздин кылымдардан кылымга жыйнаган залкар ой мурастары, турмуштук тажрыйбасы, салт санаасы, ырым-чырымдарынын көркөм туындусу болуп саналат. Тарыхчылар белгилегендей, кыргыздар Орто Азиянын байыркы элдеринен болуп, алар жөнүндө биздин эрага чейинки 3-2 кылымдардагы тарыхый документтерде маалыматтар бар. Биздин заманга чейинки 8-9 кылымдарда кыргыздар өнүккөн маданиятка эгедир болуп, өз жазуусу болгондугун Орхон Энисей жазуулары тастыктайт. Кыргыздар жазуу маданиятын сактап кала албаганы менен байыркы доордон баштап Октябрь революциясына чейинки рухий көркөм байлыктарын, мыкты үлгүлөрүн ооз-эки түрүндө жашоосун улантып келген. Кыргыз элдик ооз-эки чыгармаларынын казынасын. Кыргыз ооз-эки көркөм чыгармалардын мааниси. Кыргыз элинин жашоосунун сыры улам кийинки шартка ылайыкташып, көркөм туунду катары табитин жоготпогондугунда, эстетикалык рахаттарды улап, өз таасирин тийгизип, бүгүндө өз күчүн Угулуп атабы? Жок, эстелем. Свет сбой болуп кетип атат да, кичине неме чыгып кетип. Демек, кыргыз элинин жашоосунун сыры улам кийинки шартка ылайыкташып, көркөм туунду катары табитин жоготпой келгенине байланыштуу элдик ооз-эки чыгармачылыктын маанисине токтолобуз. Элдик ооз-эки чыгармачылык деген эмне өзү? Кыргыз ооз-эки элдик чыгармачылыгы бүт көркөм дүйнөсү, көркөм табити ооз-эки формада өнүгүп, Октябрь революциясына чейин жазуусу сакталбай калгандыгына байланыштуу ооз-эки формада өнүгүп келген. Демек, биз бул чыгармалардан эстетикалык рахаттар туулап, бүгүн да элдик ооз-эки чыгармачылык өз таасирин тийгизип келе жаткандыгында, элдин тарыхы болгондугунда, башкача айтканда, өзгөчө баалуу табылгалардын бардыгы ушул фольклордук чыгармаларда сакталган. Коомго, ар бир инсанга моралдык, укуктук, жүрүш, туруш эрежелерин туюндуруучу юридикалык жыйнактын милдетин аткарып келген. Фольклордук чыгармалар таалим тарбия берүүчү, оң, терс, жакшы жаман жөнүндөгү түшүнүктөрдү чечмелеген туюнтма катарында мааниге ээ. Жашоо тиричиликтин көп кырдуу зарылчылыктары үчүн пайдаланууга боло турган энциклопедиялык мазмундагы китептин милдетин аткаргандыгында. Биздин буга чейинки түрткү болгон негизги себебибиз элибиздин түптүү, тектүү, байыркы элдердин бири экендиги жана рухий байлыгынын маңызын көп жактуу, бай мазмунун бөскөртпөй сактоодогу элдик казынанын милдетин жалгыз ооз-эки көркөм чыгармачылык аткарып келгендигинде болот.
Folklor деген сөз англис тилинен элдик акылмандык, элдик билим, элдик оозеки чыгармачылык деген түшүнүктөн турат. Жалпы эле көркөм адабият оозеки чыгармачылыктан жана жазма адабияттан түзүлгөн. Мына ошол элдик оозеки чыгармачылык 1847 жылы англиялык окумуштуу Томстун сунушунан кийин фольклор деп аталат. Бул сөз англис тилинде элдик билим, акылмандуулук деген маанини билдирет. Фольклордо элдин тарыхы, улуттук белгиси, башка элдер менен болгон карым-катнашы, психологиясы, турмуштук түшүнүктөрү оозеки баяндалган. Фольклордо элдин келечекте ушундай болсо деген идеялары, үмүт тилектери, кыялдары, жашоо кызыгуулары чагылдырылып, элдүүлүк мүнөзү өтө күчтүү өнүккөн. Фольклордук чыгармалардын өзгөчөлүктөрүнө токтолобуз. Фольклордук чыгармалардын эң негизги биринчи өзгөчөлүгү бул анын элдүүлүгү. Башкача айтканда, ар бир фольклордук чыгарманын түпкү тегин бир кайсы бир учурларда жалгыз адам түзгөн болсо, ал эл арасында оозеки жашап, улам кийинки муундун өкүлдөрү алымча кошумчалары менен толукталып отуруп, бир мезгилде автору белгисиз болуп, элдик чыгармага айланып калат. Ошондой коллективдүү чыгармачылык фольклордун эң негизги өзгөчөлүгү элдүүлүгүн көрсөтөт. Экинчи өзгөчөлүгү варианттуулугу. Мында элдик оозеки чыгармаларда туруктуу текст жок болгондуктан бир нече чыгарманын жаралуу, орду, мезгили, аткаруучусу жагынан ар түрдүү болуп, натыйжада анын ар кыл варианттары келип чыгат. Мына сиздер буга чейинки сабакта манастануу деген сабакты дагы өттүңөр. Манас эпосунун дагы бир нече көптөгөн варианттары бар. Мына эртең бүгүн силер менен өтүп турган дагы бир Эртөштүк деген эпосубуздун дагы бизге жеткен 4 варианты сакталынып калынган. Дагы бир фольклордун негизги өзгөчөлүктөрү болуп, бул анын салттуулугу. Башкача айтканда, элдик чыгармалардын текстинен тартып, образ мотивдеринде окшоштуктар, өзөктүү окуялар болот. Мына ошол бир нече мезгилдер арасында жашап келген, ошол туруктуу салттуулук формасы негизги фольклордук чыгармалардын өзгөчөлүгүн түзөт. Дагы бир өзгөчөлүгү бул кылымдар бою атадан балага, ооздон оозго, оозеки формада өнүгүп келгендиги. Көркөм адабияттын фольклордук жанрында дагы бир 5-чи өзгөчөлүгү болуп, бул көркөмдүк системасындагы туруктуу сөздөрдүн, фантастиканын, гиперболанын көп кездешиши, идеалдуулуктун арбын өкүм сүргөндүгү болуп эсептелет. Мына бул фольклордук чыгармалардын 5 өзгөчөлүктөрүнө өзгөчө көңүл бурабыз. Фольклордун түрлөрү 3 түргө бөлүнөт: лирикалык түр, эпикалык түр жана дидактикалык түр. Лирикалык түргө эмгек ырлары, ашыктык ырлары, арман, кошо ырлары, келис, жарамасан ырлары, жар ырлары, көрүшүү ырлары, учурашуу ырлары, айтыш ырлары, бадик ырлары, дарым ырлары, оюн ырлары, бакчылардын көрүмү, кирне айтымдары, акыйнек жана эмгек ырлары кирет. Эпикалык түргө макал лакаптар, табышмактар, санат насыят ырлары, терме ырлары кирет. Дидактикалык түргө эпостор, жомоктор, улама сөздөр,
санжыралар, мифтер, легендалар, оозеки, баяндар кирет. Демек, сиздер менен биз фольклордун түрлөрү менен тааныштык. Демек, лирикалык төр бул элдик ырлардын бардык жанрларын ичине камтыйт. Эпикалык түрлөр болсо, макал лакаптар, табышмактар, санаат насыят ырлары, терме ырларына кирет. Эпикалык түр эпос, жумок, булама сөздөр, санжыра, миф, легенда, оозеки, баяндар кирет. Лирикалык түр деген эмне? Бул грек сөзүнүн лира деген сөзүнөн алынган, байыркы гректердин комузга окшогон музыкалык аспабы болуп, ошол аспаптын коштоосундагы ырлар, обондор лирика деп аталган. Көркөм адабияттагы эпос, лирика, драма деген үч тектин бирин түзөт. Лирика терминин фольклордо терең пайдаланылат. Кеңири жана тар маанисинде колдонулат. Кең маанисинде алганда, жалпы эле майда көлөмдөгү поэтикалык чыгармаларды өзүнчө бир үй бүлөгө бириктирип, адамдагы кезигүүчү ички сезимдерди, кайгыны, кубанычты, сүйүүнү, чегинүүнү, эмоцияны, канааттанууну, жанжыргатууну, шупаагерчиликти, акылмандуулукту, жүрүм турумдун касиеттерин, саясатты, чөгүү, кыялдануу, кырдаал, табынуу, сыйынуу сыяктуу процесстерди поэзиянын ийкемдүү керемети аркылуу кыска көлөмдөгү чыгармаларды эсептөөгө болот. Тар маанисинде сүйүү ырларын гана атап коюуга туура келет. Фольклористикада лирикалык чыгармалар эмгек, сүйүү, кайгы, арман, граждандык, философиялык жана табият лирикасы деген сөз айкалышындагы терминдер аркылуу белгилүү. Лирикалык текке кирген жанрлардын эпикага салыштырганда көлөмүнүн кыскалыгы көркөм сюжетти талап кылбайт. Бир образды ар тараптан чечпегендиги, баяндоочу каражаттардын жоктугу менен айырмаланат. Лирикалык жанр жана анын өзгөчөлүктөрү. Биз жогору жакта лирикалык жанрга кайсылар кире тургандыгын атап өттүк. Булардын арасында айрымдары толук жанрдык жактан сапатын сактап калса, айрымдары элдин жашоо турмушундагы замандын, доордун, мезгилдин талабына жараша бирде толукталып, катуу өнүгүп, бирде сапатын, милдетин жогото турган. Мындайларга дин, ырым-жырым, үйлөнүү, арман, кошок, каргыш, мактоо, жоктоо ырларын атоого болот. Эмгек ырлары негизинен мал чарбачылыкка, мергенчиликке, дыйканчылыкка арналат. Эмгек процесси менен тыгыз байланыштан пайда болгон элибиздин көчмөндүү жана отурукташкан турмушу көз алдыга элестүү тартылат. Эмгек ырларынын жаралышы кайсы гана элдин фольклорунан албайлы эң байыркы доорлорго барып такалат. Эмгек ырлардын табияты, ошол оор эмгектин мүнөзү, ритми, кыймылы, темпи, күчү, эрки, мамилеси, шарты, аткаруусу, сапаты, пайдасы канчалык деңгээлде болооруна жараша аныкталат. Элдик эмгек ырларынын генезисинде кыргыздардын жашоо тиричилигинде байыртадан бери келе жаткан дыйканчылык, малчылык, кол өнөрчүлүк, кесипке байланышкан эмгек ырларын кеңири орун алган. Малчылык
кесипти даңазалаган ырларга бекбекей, шырылдаң, саан, койчунун ыры өңдүү, бүткүл Кыргызга таркалган элдик ырлар кирсе, дыйканчылыкка байланышкан ырларга опмайда, эгин оргондо, кырман басканда, кол өнөрчүлүккө байланышкан ырлар болсо, тончук, кийим бычканда, кештетүүгү, ийгим, кош айдоо сыяктуу ырлар кирет. Эмгекке байланышкан ар кандай болду да. Эмгек ырларынын максаты оор жумушту жеңилдетүү, чагылдыруу, эмгек куралдарына шырылдаң сыяктуу ырларды мисалында кароого болот. Так, Жалалдинова Анна, мишать этпей, саак учурунда сүйлөшпөй, микрофонуңарды өчүрүп койгула. Запись болуп атпайбы, кыздар? Көңүл бурсаңар ушуга. Ар бир сабакка катышкан студент мен ар бирин жоктоймун. Көңүл бурулуп турат. Демек, биздин кийинки темабыз бул сүйүү лирикасы. Сүйүү лирикасы турмуштагы эң сонун нерселерге салыштырып, сүйгөнүнө жалбаруу, ашык болгонуна жетпеген үчүн жалбаруу, же жайынча кумарлануу, сүйүүнүн күчүнө суктануу, ойноп күлүүгө чакыруу, бул сүйүү ырларынын идеялык, тематикалык негизин түзөт. Сүйүү лирикасындагы секетпай жана күйгөн ырларын жаратуучулар, аткаруучулар, өнүктүрүүчүлөр көбүнчө жаштар болгондуктан, алардын ичинен жигиттер, өспүрүмдүүлөр басымдуулук кылган. Алар аткарган сүйүү ырлары элдик салтка, үрп-адатка айлануу менен сүйүүнүн кадыр баркын даңазалап, аны бийиктикке алып чыгууда сөздүн эмоциялык күчү, психологиялык абалы, салыштыруулары, ар кандай түрлөрү менен чеберчиликте поэтикалык, көркөм ыкма катары пайдаланылган. Ырым-жырымдар. Ар бир эле элдин өзүнүн фольклордук чыгармаларында бул жанрлар кездешет. Ырым-жырымдар бардык магиялык сөздөргө ишенүү менен адамдар жаратылыштын күчтүү сыйкырынан үмүт, кыял, жакшылык күтүшкөн. Бул жанрдагы чыгармаларда байыркы элибиздин түшүнүктөрү көркөм сүрөттөлгөн. Адамды жаратылыш, жан-жаныбарлар, малды айыктырууда, дыйканчылык, аңчылык кылууда, кырсыктан чыгууда ырым-жырымдарга токтолгон. Ырым-дарым ырлары элдин айрым мифологиялык жана диний көз караштарына ылайык чагылдырылган. Ырым-ырлар табият көрүнүштөрүнө кайрылуу, жаныбарларды арбоо маанисинде дагы айтылган. Мисал келтирип көрөлү. Бадик деген ырына токтолобуз. Бадик бул кыргыздын сөз менен которсок азыркы эски оорунун аты да. Оору сыркоону айыктыруу максатында аткарылуучу ыр. Көч бадик, көч бадик, көчкөндөй көч. Көмүр болуп күйгөн от өчкөндөй көч. Майлуу сорпо бетиңе бүрккөндөй көч. Кара чокту калмактан үрккөндөй көч. Сулуу десең калмактын кызына көч. Суук десең Соң көлдүн музуна көч. Ушул сыяктуу. Дагы бир ырым-жырым ырларынын бири кирне ырлары бар. Чык кирне, чык кирне деп азыркыга чейин эле ата бабаларыбыз бул ырым-жырымдарды
пайдаланып келе жатабыз, ошондуктан адам ооруганда, же жылан же курт чакканда, кырсыкка дуушарланганда, ушундай көчкөчү деген сөздү кайра кайталоо менен бул ырдын касиетин ошол бир магиялык күчү менен ошол оорулуу адамдан ошол оорунун денесинен чыгарып салуу максатында ырдашкан. Мындайча айтканда, элдик медицинанын бир түрү болуп эсептелинген да. Дагы бир кенен азыркы мезгилге чейин бул жанр кеңири тарап атат. Бул бата ырларына кирет. Бата ырлары жашоо тиричилигибизге, өлүм менен өмүргө, адамдар ортосундагы мамилелерге арналган. Бул бата жанрын Курандын 1-сүрөсү Фатихада дагы кенен көрсөтүлөт. Ислам дининин негизги талаптары терең камтылат. Куран, Курандын энеси, негизи деп аташкан. Алкыш, тилек маанисинде дагы бата берилет. Элибиздин байыркы түшүнүгүндө бата бул адамдын жаралышына негизги себеп болгон касиеттүү сөз. Анда жаратылыштын жашоосу менен адамдын турмушу тамырлаш, реалдуулук менен ирреалдуулук өзөктөш туюлат. Учурда мен силерге буга чейин Куран жөнүндө сөз кылып калдым. Курандын ичиндеги маанилер көбүнчө дин ырларына кирип кетет. Мазмуну жагынан ырым менен дарым ырларына жакын келет. Дин ырлары адамдын көз карашынын чектелиши, тарлыгы, сенектиги, ар кандай мифологиялык, тотемдик түшүнүктөрү, стихиялык жагдайлары, турмушка примитивдүү мамилелери, фанат катары ишенүүлөрү, сыйкыр касиеттүү көрүнүштөрү, сыйынуулардан жаралган. Дин ырларынын башаты фетишизм, анимизм, тотемизм ишенимдеринен башталган. Байыркы шаманизм дини да көчмөн элдердин маданиятына жайылы баштаган. Кийинчерээк динге ишенүүчү элдердин көпчүлүгү Будда, христиан, ислам дини өңдүү диндерди кабыл алышкан. Аларды аткарууда кандайдыр бир турмуштук шарт, себеп, түрткү болгон, ошого ылайыкташкан ырым-жырым жөрөлгөлөрдүн аткарылыш процессинде ырдалган. Айрым дин ырларынын өздөрүнө таандык, байыртадан келе жаткан салттык огондору бар. Жана аны атайын адистешкен аткаруучулары да бар. Үйлөнүү салттырлары. Аты аталып тургандай эле, бул ырлар эки жаштын баш кошуусу, кызды узатуу, тосуп алуу салтына байланышкан элдик ырларга кирет. Ар бир элдин үрп адаты, каада салты бар. Фольклорубузда элибиздин жашоо тиричилигинин бул тарабын көрсөткөн ар түрлүү тематикадагы чыгармаларыбыз өтө эле көп. Адам баласынын жайрык дүйнөгө келгенден тартып, көз жумган мезгилге чейинки ошол жолунда салт санаалар, үрп адаттар, анын дүйнөгө болгон көз карашын, ой тилегин, кыял үмүтүн билдирет. Адамдын туулуп, тушоосу кесилип, үйлөнүп, эресеге жетип, андан ары түтүн булап, балалуу, чакалуу болгон процесстери ушул ырларда коштолуп турат, салт ырларында. Салт ырларынын өз-өзүнчө ритуалдарга байланышкан тематикалары бар. Элибизде кыз оюну өтө кызыктуу.
Жигиттер эки тарап болуп, ар кандай оюндар ойнотулган. Кызды узатуу мезгилиндеги ар бир көрүнүшкө карата салттуу ырларыбыз бар. Мисалы үчүн жар ырлары, жигиттин ыры, кыздын ыры деп биз ушул үйлөнүү салт ырлары, буга чейинки айтып жеткен лирикалык жанрдагы бардык ырларга келтирилген мисалдарды силер практикалык сабакта өзүңөр YouTube'дан, Википедиядан, китептерден, ар кандай колуңарда бар материалдарды пайдаланып, мисалдарды өзүңөр толуктап, конспектилеп жазып, анан сабакта жооп бересиңер. Санат терми ырлары деп аталат. Бул кыргыз элинин Озеки адабиятында кеңири тараган жанр. Мында элибиздин ойчулдугун, акылмандуулугун, чечендигин билдирген санат насаят ырларынын тематикасы ар түрдүү. Адам мүнөзүндөгү оң терс кыялдарды белгилеп, анын жүрүш турушунун эрежелерин үйрөтүп, абийирдүү, чынчыл, эмгекчил, кичипейил, жакшылыкка, адамгерчиликке үндөп, аларды өмүргө, турмушка арналган философиялык ойлорун өтө жыш көрсөтөт. Мындай ырларда белгилүү бир каармандар, сюжет же окуялар болбойт. Алар жөн гана элдин турмуш тажрыйбаларынын жыйынтыгы берилет. Бул же тигил жакшы жаман сапаттар саналып өтүп, ошондо адамдын өзүнүн тиешелүү оң сапаттарга үгүттөө идеясы каралат. Айтыш ырлары. Айтыштык өзгөчөлүк мүнөзү да акыл эстүүлүккө, сөз тапкычка, жөндөмдүүлүккө жараша болот. Айтыш ырларын биз 3 топко бөлүп карайбыз. Адат салт айтышы, чечендер айтышы, акындар айтышы. Демек, адат салт айтышы деп жашообуздагы каада салтка, үрп адатка байланыштуу келип чыккан ырларды белгилейбиз. Салт ырларында бул жерде адамдардын көңүлүн көтөрүү, шайыр шаттык тартуулоо максатында ырдалган. Адат салт айтышында үлпөт салтанаттарда, үйлөнүү салтында, кыз жигиттердин айтыштарында, акыйнек ырларда кездешет. Айтыш ырлары азыркы мезгилде дагы өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жок. Силер бул боюнча YouTube'дан ар бир даталуу күндөргө карата, улуу инсандарыбыздын юбилейлерине карата, мамлекетибиздин ар кандай маданий иш-чараларына карата өткөрүлгөн же кыргыз, казак, же жаштар арасындагы айтыш ырларына көп материалдары көп, аябай ошолорго күбө болосуңар. Бул боюнча өзүңөр дагы изилдеп көрөсүңөр. Айтыш ырлары боюнча өзүнчө дагы токтолобуз. Дарымдар. Атайын дарымчы адамдар тарабынан аткарылган ырлар болуп келет. Мында адамдар ооруганда, жылан же курт жакканда, ар башка кеселдерге карата, кырсыкка дуушарланганда карата айыктыруучу же ууну алып чыгуучу, дартты чыгаруучу дарым ырлары кирет. Кошок ырлары эң байыркы жанрлар. Мында эле биздин каада салтына байланыштуу жаралган озеки чыгармачылыктардын үлгүлөрү жатат. Адам жашоого келгенден кийин албетте өмүр бою дүйнөгө түркүк болуп калбайт. Эртедир кечтир ар бир адамдын башында өлүм бар. Мына ошол ар бир адамдын башына келген ажалга карата жакын адамдарынын, туугандарынын, элдин ошондой муңдуу ички кайгыны билдирген, өтүнүчтүү билдирген ыры, бул кошок деп аталат. Мына ошол кошокто биздин ошол өткөн адамыбыздын кыял жоругу, мүнөзү, мамилеси,
абийири, адамгерчилиги, тууган туушкан, эли журтуна жасаган эмгеги жөнүндө жарыялап, анан ички дүйнөсүн бөскөртүп, ыйлап, кошогун кошуп турган мисалдар берилет. Арман ырлары. Арман ырлары Октябрь революциясына чейин бул өтө актуалдуу, өтө көп кеңири кездешкен жанрга кирет. Өмүр бою бул дайым адамды коштоп турган бир сезим экен. Армандын дагы бир жөнөкөй түрү бул жан дүйнөнүн сүйгөнүнө жетпей калган, же өмүргө байланыштуу жеке инсандын ички күйүтү, кайгы муңу, азап тозок, кыйынчылык, жокчулуктан, теңсиздиктен келип чыккан муң зары сүрөттөлөт. Биз силер менен азыр мына ушул берилип аткан теманын негизинде лирикалык жанрдын түрлөрүнө токтолдук. Ошонун ичинде көптөгөн ырларыбыз, мына мисалдарыбыз, азыр мен силерге көрсөтүп берейин. Биздин мына YouTube каналыбызга киребиз. Арман ырлары. Арман ырлар топтому. Бирөөнө мисал катары мен силерге көрсөтүп берейин. Ырлар музыкалык аспаптын коштоосунда муңдуу оонго салынып, ырдалып келген. Каралдымды ара калып кетти, кайгысы жарып кетти. Казалдын башы армандан ай, кайырчы жалмын сандалган. Бактысыз пендең экенмин, байкасам теңдүү чалдардан. Армандуу болдум көчөдөң, адашкан иттей сандалган. Залимден өткөн келиним, ай зарканам үйгө баргандан. Бул жанрдагы ырлар мына топтобу могу жерде толугу менен, эми толук эмес, болушунча комуздун коштоосундагы ырлардын топтому бар. Ушуну угасыңар. Кайырчанын казалы деген, эненин арманы, арманда кетти бир акку, 13 жашар баланын арманы, Айсары кыздын арманы, 43 жашар баланын арманы, жетим баланын арманы, Маңкурт, Ооган ыйы, Өрүк комуз сыяктуу мына ырлардын топтому бар. Мында оондор муңдуу чыгат. Баягың атаңдын жолуган. Мына турсам күндөйү, балада экенбиз. 13 жашар баланын арманы дегенди атайын силерге токтотуп айтам. Бул мына угасыңардагы ушул ырлардын мазмунуна токтолобуз. Практикалык сабакка өзүңөр угуп, эмне жөнүндө сөз болгондугун айтып бересиңер. Жарманы жакшы көрөт деп жаргылчактатып күн бою, сагарна бей талканды өтөрүп, кандалган издеп түн бою. Анда улумду таптан сагынган, ошол ой менен табылган, адашуудан дозурат, айланып барып шарымдан, тишинип тартып буттарым шилтөөгө келбей чадырган. Илейлеп апам эл атса, ийине курдун салынган, жалгызым чыгар ал челегин жарк кетип алды жагымдан. Көлөгүм сенин ошоңду, мен көзүңдү көрдүм жарылган. Эрмегиң менен жолтонум, эл заты көрбөй багылган.
Силер дагы кененирээк түшүнүктүү, өзүңөр окуганда дагы көңүл бурасыңар. Андан сырткары мына мен силерге буга чейин санаат, насыят, терме ырлары жөнүндө сөз кылдым эле. Maksat menen çırmaylı, süyü menen ırdaylı. Ömürlördün çak düşün, ayaltın yaşlık durbay bey. Karan altın kırıkat, kana dosturdaylı. Cürt olsa biz bolobuz, elmin ötün sıylaydın. Erkin oynap jırgaylı. Ömür uçkan kuş, kanatları dildirik. Caynagan bakçandın gülük mezgil büldürük. Can dilimenen barıktaydım, caş gündürdün ülbürüm. Tağdırlarga bölüngün, ömür kança kim biletse, caş o kança kim bilir. Kırık Мына yaşın kadırı. өзүңөр байкагандай, бул жерде дагы терме, санаат, насыят ырларынын топтому бар. Бул дүйнө Эшмамбеттин санаты, санаат ыры, карыганда күйгөн ыр, ат эне, замана, дүнүйө деген бул ырлар баардыгы элдик оозеки чарбачылык байыркы замандардан бери биздин доорго оозеки формада келип жеткен ырлардын топтому болуп эсептелинет. Силерге дагы бир кайсы жөнүндө айтып берейин? Бекбеке, эң байыркы ырларыбызга кирет. Мына Бекбеке ыры. Жок, шырылданга токтойлу. Угулдубу? YouTube'dan берилип аткан материалдар угулуп атабы балдар силерге? Айшлепти. Жакшы экен анда. Демек, өзүңөр байкагандай, мен азыркы силерге мисал келтирген лирикалык жанрдын баардык түрлөрү YouTube каналыңарда кененирээк кездешет. Өзүңөр көрүп, ошого күбө болушуңар керек. Мен силерде практикалык сабак учурунда ушуну сураймын. Оп майра деген ыр. Не болдуңар? Тоскоол болгондорду кийин сабакка киргизбей коем. Демек, ар бир жанрга мына ошентип токтолобуз. Кийинки жанрга көңүл бурабыз. Бул биздин экинчи план сабагыбызда көрсөтүлгөн дидактикалык чыгармалар жана алардын өзгөчөлүктөрү деген тема. Didaktikалык чыгармалар эл тарабынан жаралган лирикалык, эпикалык, дидактикалык чыгармалар кылымдар бою оозеки формада сакталып, атадан балага, укумдан тукумга ыйык кирез катары келип жеткен. Ал мурастар биздин элдин сыймыгы, мактанычы гана болбостон, бүгүнкү күндөгү маданиятыбыздын, адабиятыбыздын өнүгүшү үчүн сүйөнүч такат катары эң жарамдуу бай ресурстардан болуп келүүдө. Ар бир эл өзү басып өткөн тарыхындагы турмуштук тажрыйбаларынын эң керектүүлөрүн, келечекке үлгү сабак боло ала турган пайдалуу байкоолорун сөз безметтерине тизип,
акыл кептерди, макал лакаптарды жаратышкан. Дидактикалык чыгармалардын түрлөрү. Дидактикалык адабият, грекче үйрөтүүчү, насааттоочу, акыл насаат берүүчү, таалим тарбия берүүчү, курч сөздүү көлөмү чакан көркөм чыгармалар болуп эсептелинет. Адабият искусство мындай жалпысынан таалим тарбия берген болсо, дидактикалык чыгармалар ошол насаат тарбияга үйрөтүүчү түздөн түз көрүнүш катары ачык берилет. Санаат насият ырлары, табышмактар, үлгү ырлар, терме ырлары, макал лакаптар сыяктуу жанрларда кыргыз элиндерде кылымдар бою кызмат кылып келген көрүнүш. Буга балдар фольклору дагы дидактикалык чыгармаларга кирет. Мына макал лакаптар. Ар бир элдин улуттук көркөм дөөлөттөрү, мурастары бар. Мына ошол макалдар фольклордук чыгармалардын ичинен өзгөчө спецификалык көркөмдүк мазмундук бөтөнчөлүктөргө ээ. Алар элдик өзеки чыгармачылыктагы жанрлардын ичинен мазмунунун тереңдиги жана тактыгы, кыскалыгы, элестүүлүгү менен айырмаланып турат. Турмуштук тажрыйбалардын негизинде агартуучулук, тарбиялык мааниге ээ. Адамдагы жакшы сапаттарды даңазалаган, жаман сапаттарды маскаралаган, калыстык менен чындыктын үлгүсү, турмуштун элдик эрежеси, акыл насааттын кенчи болгон, эстөөгө жеңил, айтууга элпек, көпчүлүгү ыр же жорго сөз түрүндө кыска, таамай айтылган элдик оозеки чыгарманын бир түрүнө кирет. Макал лакаптар айрым бир кубулуштардан, окуялардан же адамдардын өзгөчө мүнөздөрүнөн улам эл арасында көркөмдөлүп, салыштыруу түрүндө мыскылдата айтылган, кээде көпчүлүгүнүн элдин тарыхы, чыгыш теги, ошол макал лакаптардын сөз айкаштарынан түзгөн ылакаптарыбыз да деп аталып жүрөт. Макал лакаптардын тарбиялык мааниси. Макал лакаптар биздин ой пикирибизге, кулк мүнөзүбүзгө, көз карашыбызга түздөн түз таасирин тийгизип, туюмдарыбызды ойготот, маданий көрөңгөбүздү байытат. Аларда турмушту таануутуучу, жалпылоочу, акыл насаат, таалим тарбия берүүчү, сыйкырдуу күч, терең мазмун жана идея бар. Оозеки чыгармачылыктын ичинден өзгөчө орунду ээлейт. Макал лакапты угуучулар, окуучулар тарабынан да бул азыркы мезгилде жогору бааланат. Макал лакаптар талаш тартыштуу же бүдөмүк ой пикирлерди айтпастан, ал жерде такталган бүтүмдүү ойлор, ачык түрдөгү корутундулар, жыйынтыктар берилет. Сүйлөө речибизде пайдаланганыбызда бул жанр катары өзгөчө ыңгайлуу. Адамдар менен болгон пикир алышуубузда сөзүбүздүн маанисин, оюбуздун даана тактыгын, таасирдүүлүгүн күчөтөт. Макал лакаптардын тематикалары жөнүндө мен сиздерге айтамын. Кудаткы билим, Жусуп Баласагындын Кудаткы билим чыгармасын аласыңар, окуйсуңар. Ошол жердеги макал лакаптарды, тематикаларын ошол жерден аласыңар. Анан практикалык сабакта мына ошону айтып бересиңер. Макал лакаптардын тематикалык түрлөрү боюнча. Тапшырма түшүнүктүү, эсиңерге салып коеюн. Табышмактар. Эми
Бул жанрдагы эң байыркы жанрлардан, албетте жыл мезгил өткөн сайын бул дагы өзүнүн сапаттык көрсөткүчү жагынан, таасирдүүлүгү жагынан, ой тутумдарындай логикалуулугу жагынан дагы өнүп өсүп отурган чакан формадагы жанр болуп эсептелет. Мазмуну, композициялык түзүлүшү, курулушу боюнча табышмактар төмөндөгүдөй формаларда, көрүнүштөрдө айтылып келген. Жорго сөз түрүндөгү ритмдүү табышмактар, ыр түрүндөгү табышмактар, учкул сөздөн турган прозалык формадагы табышмактар, суроолуу табышмактар, айтыш табышмактар, жомок түрүндөгү табышмактар, эсеп табышмактар жана башкалар. Үйгө тапшырма, практикалык сабакта ушул мына мен силерге санап өткөн мазмунду дагы кеңейтесиңер, ушуларга карата табышмактарды таап келесиңер. Өзүңөр мисал келтирип айтасыңар. Көркөм чыгармалардан алсаңар дагы силердин даярдыгыңар өтө мындай сапаттуу болуп эсептелинет, эске алынат. Табышмактарга токтолосуңар. Кийинки жанрдын дагы бир түрү чечен сөздөр. Күндөлүк турмуш тиричилик үчүн пайдаланылган сөздөрдөн чечен сөздөрдүн айырмасы бар. Буга көбүнчө таланттуу, зээндүү, сезгич, көз карашы кеңири, так, таамай сөздөрдү сүйлөгөндөрдү айтабыз. Чечендер деп. Эч буйдалбастан, токтоосуз шар сүйлөшөт. Адамдын оюн ачык, так, даана айтылат. Сүйлөгөндө сөздөрүндө белгилүү деңгээлде кооздук сезилип турат. Жөнөкөй сөздөрүндө айтыштардын мезгил-мезгили менен ритмикалык өлчөмдөрү байкалып турат. Сүйлөм артынан сүйлөм, ырс сабактары түрүндө келе түшкөндөй бир пикир калтырат. Мындай сөздөр ойлонуп айтылып, угуучуга дагы күчтүү таасирин тийгизет. Угуучулар берилип, рахаттанып угушат. Ой орундуу айтылат. Мындай сөз бааланат. Сөзмөр, чечен адамдар сүйлөгөндө болуп көрбөгөндөй ошол аудиториядагы тынчтыкты өкүм сүрөт. Угуучулардын көздөрү жайнап, демине дем кошуп, чын дилинен берилип отуруп угушат. Чечендиктер чечендин ар бир айтылган коос айтыштары, анын ар бир акылман, курч жана тамаша сөздөрү адамдарга жугумдуу келет. Силерге дагы мисал келтирем. Араңарда чечендер бардыр. Абдан шар сүйлөгөн, оюн так, даана айта билген, чукугандай сөз тапкан, ар кандай кырдаалдан чыга билген, философиялык ой жүгүрткөн ушундай таланттуу жаштарыбыз мына азыр сөз байлыгынын бир чоң керемети катары муну өнүктүрүшүбүз керек. Араңарда бар болсо, мен практикалык сабак учурунда ушуларга дагы көңүл бурамын. Өзүңөрдүн өнөрүңөрдү көрсөткүлө. Балдар фольклору дагы мен силерге айткандай дидактикалык чыгармаларга кирет. Өзү дидактикалык чыгарма деген мен башында айткандай таалим, тарбия, таасир берүүчү мүнөзгө ээ. Ошолордун ичинен мына бешик ырларына токтолойлу. Бешик ырлары баланын психологиясына, ден соолугуна, нравалык жактан тарбиялоодо оң таасирин тийгизет. Орто Азияда жашаган элдердин бул фольклордук жанрдагы ыры бардыгыбызга бирдей. Кыргыз, өзбек, казак, түркмөн элдеринде мына бешик колдонулат. Ошол бешикке баланы жаткырып, бөлөп жатканда, баланын уйкусун, бейпилдигин камсыз кылып, андан кийин балага болгон эненин же болбосо терметкен адамдын каалоо тилектери, ниеттери ыр түрүндө айтылат. Мына бешик ырларына силерден мисалды күтөмүн.
кыргыз, өзбек, казак тилдеринде дагы мына бешик ырлары бар. Практикалык сабак учурунда силер буга дагы кененирээк токтолосуңар. Өзүңөр даярданып келип жооп бересиңер. Азыр сөз кылгандай, балдар фольклору бул оозеки чыгармачылыктын эң көп үлгүлөрүнө кирет. Мында тили жатык, көлөмү кыска, фантазияга, ойго бай балдар фольклору чыгармалардын үлгү, тарбия алып, акылдуу, абийирдүү болуп, дүйнөнү тааный билүүсүнө, өсүшүнө таасирин тийгизет. Кыргыз оозеки көркөм чыгармачылыктын негизги жанрларынын тизме катары жөнөкөй санап чыгуудан да элибиздин бул байлыктарынын чеги канчалык кеңири, темасы көп түрдүү экендигин таасирин турат. Бул дидактикалык жанрга токтолдук. Азыр биз силер менен кайрадан мен эми мунусунда интернетке киремин. Мына Google'га жазабыз, Википедияга жазабыз. Мына балдар ырлары. Балдар үчүн ырлар. Мынаке. Мен силерге айтып аткан балдарга арналган фольклордук жанрдагы ырлар. Мына MP3 деген форматта абдан көп кездешет. Өзүңөргө скачать этип алып, телефонуңардан дагы кененирээк уксаңар болот. Караокеде дагы бар. Мынаке, балдар ыры ай чыкты, карачы деген ыр. Ырдайбызбы? Ким билет? Ай нуру төгүлгөн алтындай балалык, ай нуру төгүлгөн алтындай балалык, күн чыкты карачы, күндөн биз жаралдык, күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык, күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык. Мынаке, өзүңөр байкагандай, бул жанрдын бардык форматтагы ырларын мына MP3ден скачать этип алсаңар болот. Караокеден өзүңөр дагы үйрөнүп ырдасаңар болот. Алдей ырлары бар. Демек, мен силерге медиа портал боюнча түшүнүк берейин. Билесиңерде, медиа портал бар. Мына медиа портал. Эми буга чейин билбеген болсоңор, медиа портал кыргызча ырлар дегенди алсаңар, силерге айтып аткан баягы сүйүү ырлары, эмгек ырлары, балдар ырлары, фольклордук ырлардын топтомдору ушул жерде абдан кенен көрсөтүлгөн. Хит болуп чыгат. Алган эмес, азыркы артист мына бул чыгармачыл жаштарыбыздын дагы ырлары боюнча маалымат ала аласыңар. Экинчи бир көрүнүш катары, мына силерге Википедияда, мисалы үчүн, дидактикалык чыгармалар. Мына дидактикалык чыгармаларга токтолобуз. Бул жерде санаат насыят ырлары, мына көрүп атасыңар. Тоголок Молдонун санаат насыят ырлары, Барпынын, Жеңи жоктордун ырлары бар.
Кийинки сабактарыбызда Кудай буйрса мынау төкмө акындарыбыздын чыгармачылыгындагы санаат насыят термирларына токтолобуз. Мынакей абдан көп бул боюнча жанр. Кийинки дагы мисал келтирейин. Дидактикалык чыгармалар боюнча YouTube каналга кирсеңер, Саламатсыңар, кымбаттуу окуучулар. Кутман күнүңөр менен жакшы күн, жакшы маанай каалайм. Гимназиялык компонент адабият боюнча. Гимназический компонент по адабияту сегодня. 9 айынын 7-си цель урока. Биринчи, дидактикалык чыгармалар жөнүндө маалымат алабыз. Получим информацию о дидактической. Силердин араңарда кыргызча түшүнбөгөн, орыс класста окуган, же орусча жакшы түшүнгөндөр үчүн мына ушул сабак силерге пайдалуу. Экинчи, сүйлөө кептерибизди жана сөз байлыктарыбызды өстүрөбүз. Развиваем речи и словарный запас. Үчүнчү, адамдык жакшы сапаттарды баалоого үйрөнөбүз. Учимся ценить хорошее качество человека. Эми өтүлгөн тема боюнча кайталоо жүргүзөлү, эсибизге салалы. Демек, повторение по прошлой теме. Какой түйкөталадык балдар, кичине бөлүнөт балдар. Значит, народное творчество это делится на 3 части. Биринчи, эпикалык чыгармалар, эпическое произведение. Это эпостар, дастандар, уламыштар, легендалар. Уламыштар это легендалар, мифтер жана жумуктар. Экинчи, лирикалык чыгармалар, лирическое произведение. Это ырлар, эмгек, сүйүү, арман, кошок, каада, салт, ырым, жырым ырлары. Үчүнчү, дидактикалык чыгармалар. Булар макал, лакаптар, табышмактар, санат насыят, үлгү ырлар жана ырым, жырым, каада, салт ырлары. Значит, дидактическое произведение это пословицы и поговорки, табышмактар, загадкалар, санат насыят, үлгү ырлар это поучительные песни, ырым, жырым, каада, салт ырлары это стихи о обычае народа. Оказывается, есть такие стихи. И теперь мы сегодня проходим дидактикалык чыгармаларды. Значит, сегодня мы из них проходим дидактическое произведение. Дидактикалык чыгармалар канчага бөлүнөт экен? Делится на сколько балдар? Первый макал, лакаптар, экинчи табышмактар это загадки. Үчүнчүсү болсо бул жаңы мачтар эмесе. Биринчи макал, лакаптар жөнүндө кеп кылалы. Макал, лакаптар это пословицы и поговорки. Макалдар балдар адамдарды акыл эстүүлүккө, эл жерди сүйүүгө, илим билимдүүлүккө жана адамдык жакшы касиеттерге тарбиялайт. Демек балдар, пословицы, значит балдар, поговорки воспитывают человека на умственное развитие, образованность, любовь к своему народу и к земле и хорошим человеческим качествам. Эмесе карагла мисал келтирели. Ападан акыл, атадан тарбия. От матери ум, от отца воспитание. Жакшы уул элине баш болот, жаман уул элине кас болот дейт. Значит, хороший сын это правит народом, а плохой сын враг народа деген деп которсок болот экен да. Эми андан кийинкини карагыла. Калп айтып пайда тапкыча, чын айтып зыян тапкан жакшы. Балдар, бул макалдын үндөшкөн окшош синоними бар, орусчасы. Биринчи табышмактар 4 буттап басат. Түштө
2 буттап басат. А кечинде Мына өзүңөр байкагандай бул боюнча да кененирээк карап өзүңөр угасыңар, түшүнүк аласыңар. Экинчи дагы бир мисал катары айтайын. Ким орусча түшүнөт десе, орусча жазабыз. Мынакей кыргызская литература, фольклорные особенности возникновения и развития. Ошентип мына фольклор боюнча могул жерде кененирээк текст бар, түшүнүк аласыңар. Демек, силердин сабакка даярданууңарда эч кандай шылтоо болбош керек. Менин колумда китеп жок эле, менин колумда маалыматым жок эле деген түшүнүк болбош керек. Ошондуктан кыргызча дагы, орусча дагы бардыгы бар. Андан сырткары силер менин группамдагылар, мен азыр кийинчерээк кайсы группа мага кереги меники экендигин таштап берем, түшүндүрүп. Мына классрумга киресиңер. Угатасыңарбы, уктап калбадыңарбы? Жок. Жакшы анда. Мына ар бир группага мен өзүнчө ачып койгонмун. Менин группаларым. Так, hadi yok gitti. Classroom'da LK 13, 14, 15, 16, 17, 18, 8, 9, 10. Ушул группалар менин группаларым болуп эсептелинет. Так, не басылып калды? Бир нерсе басылып калды окшойт. Карандаш нажали, то есть рисование. Ошода ал каерден чыгып калды, билбей калдым. Сиз болсо презентациядан чыксаңыз. Мына басып алып турмун, мынакей. Так, ар бир группага, мына мисал үчүн ЛК 14-тү карайлы. Ар бир группага мына лекциялык материалдарым жүктөлгөн. Мына мисал үчүн биринчи лекция. Уже азаматсыңар, мына студенттер кириптир, 14-чү группа азыр айттым эле, ссылка таштаганмын. Кирдиңер да, Анын... Можно спросить, у вас 17-я группа тоже есть или нет? Да, есть. Вот инструкция бар. Мына ушул инструкцияда, мына бул жерде мен лекциямды жүктөп койгонмун. Мына азыркы силерге өтүп аткан лекциям. Көрдүңөрбү? Албетте толук окуганга убакыт жетпей калат кээде. Анын ордуна мен окуп бере турган нерсени YouTube каналдардан көрсөтүп бердим. Мынакей. Окуп чыгасыңар. 16 страница бар экен. Окуп, эми сабакка даярдануунун этабы кандай? Силер мага конспекттелеп эле эмес, өзүңөрдүн даярдыгыңарды, түшүнүүңөрдү аудио, видео запись кылып туруп жөнөтөсүңөр. Суроо жокпу? Yok. Анан... можете показать 17-ю группу? Сейчас, подождите, ладно. Так. Я не могу выйти сейчас. Ой, совсем вышло, да? Так, 15-я группа. Ссылкаларын жөнөтөм мен.
Бүгін жөнөтөсүз ссылкаларды? Да, старосталар группасына жөнөтөм. Же старостаңар өзү ар бир староста мага чыккылачы, пожалуйста. Личка маля. Потому что мен жанагыдай болуп издеп калат экенмин. 19, 15, 16, 14, 13 көрдүңөр, Кайсы группа жок болсо мен дагы кайра түзөмүн. Ар бир группа, мисалы үчүн мына ЛК-12 кирели. Мынакей бардыгында бар. Лекциялар жүктөлгөн. Разработкаларына чейин бар. Азыр кайтып аткан эмгек ырлары, бул башка формадагы даярдаган материалдар, мына шырылдаң. Көрдүңөр, мен азыр силерге кыска айтып бердим го. Демонстрация кылып, презентациялык материал менен айтып бердим, Бул жерде мынандай кененирээк ала аласыңар. Так. Номериңи айтып коесуз, бул биз WhatsApp'тан сизди тапканга. Мен ссылка таштадым го старосталар группасына. Ошол менин номеримде. Так, азыр мен көрсөтөм. Мынакей. Муну ссылка таштабадымбы? Көрүп атабы? Көрдүк. Мына ушул. Андан сырткары тест менен иштегенди үйрөнгүлө. Себеби дегенде, мына биринчи семестрде эми силер кыйналсаңар керек. Опыт алып калдыңар, бирок экинчи семестрге чейин. Неме тапшыргандан, экзамен, модулдарды тапшырганда кыйналдыңар да. Туурабы? Азыр уже тажрыйба алып калдыңар. Ошондуктан мен азыр кайтып аткан, өтүп аткан сабактарымдын бардыгы тест түрүндө берилген. Мультурокко киресиңер. Мына пробный кылып алам дей турган болсоңор, үйрөнөм десеңер, мына бул именно студенттер үчүн түзгөн мына тесттерим. Кыргыз адабияты студенттер үчүн. Ушул жерден, өзүңөрчө аракетти кыла берсеңер боло берет. Бул жерде аралаш жооптору чыгат. Мультуроктон Гүлжан Койчуманова деп издесеңер, ушул жерде чыгат. Андан сырткары, мына мен азыр силерге айтып аткан материалдарымдагы бул жакка абдан көп жүктөлгөн. Мынакей, өзүмдүн авторский немелерим бардыгы бул жакка жүктөлгөн, курс лекцияларым. Мен көбүн жүктөбөдүм, болушунча жүктөдүм да эмечи. Абдан көп пайдаланышат. Мына почти 50 миңге жакын адам пайдаланган менин материалдарымдан көп. Мына элдик өзеки чыгармачылык, философиянын башаты. Бул жерде макалаларым бар экен. Азыр кийинки сабагыбыз мына төкмө акындар жана ырчылар чыгармачылыгы жөнүндө болот. Элдик өзеки чыгармачылык мына. Фольклор жана анын жанрдык түрлөрү мына бүгүнкү сабагыбыз. Демек, мультуроктон бар. Силер могу жерден тест дегенди карасаңар, мына ушул жерде тесттер бар. Убактысы менен өзүңөрдү мындайча айтканда тренировка кылдыра берсеңер боло берет. Приблизительно ушундай бир материалдар бар силер үчүн түзүлгөн. Биз деле мына онлайн режимге жакында эле кирдик да. 1 жылдын ичинде, туурабы? Силер менен бирге эле. Ошондуктан бардык материалдар кеңири бар. Андан сырткары силерге дагы бир электрондук варианттагы электрондук лекция форматын берем каалоочулар үчүн. Эде турат. Көрөйүнчү бар бекен. Таба алсам эгер,
Мына азыркы, бул кийинки сабактын лекциясы эпикалык жанр. Биз силер менен азыр лирикалык жанрды өттүк, анан кийин дидактикалык жанрды өттүк. Мына кийинки сабакта эпикалык жанр жөнүндө токтолобуз. Так, түшүнүктүү, мен азыр силерге электрондук китепти карайынчы, таппай атам. Каерде калды экен? Бул дагы эле ушул болуп калды. Электрондук лекциялардын мынакей электронный вариант. Мына кыргыз фольклору жана анын жанрдык түрлөрү. Бул азыр силерге өтүлгөн лекциям. Мына көчмөндөр цивилизациясы, фольклордун табияты. Мына көчмөндөр цивилизациясы силерге берки эжекеңер сабак өткөн экен. Силерден старосталардан, активисттерден суранам. Эжекеңер өтүп берген 4 пар лекциянын материалын мага таштап койгулачы. Кайсылар өткөндүн билейин дагы, өтүлбөгөндү улантып кетейин. Мен байкашыма караганда көчмөндөр цивилизациясы деген өтүлгөн. Мына азыркы мен айтып аткан мына жанр. Электрондук варианттын бул бумажный формат, анан мындай неме кыла тургандары болот. Мисалы үчүн дидактикалык жанр өзгөчөлүктөрү. Мынакей дидактикалык жанр, анын өзгөчөлүктөрү. Бул окуганга ыңгайлуу. Эми бул керек болсо кийинчерээк мен азыр жаңы форматта ушинтип даярдап отурам. Мен ссылкасын берсем, ал силерге өтпөйбү, анын үчүн бир бул баягындай анысын так билбейт экенмин. Ссылкасы менен таштап көрсөм кандай болот экен. Мынакей электрондук форматта. Окуганга каалагандай кылып, размерди алып туруп окуй бересиңер. Көрүп атасыңарбы? Ыңгайлуу экен? Мына биз силер менен жанагы бешик ырлары жөнүндө сөз кылдык эле. Баланы бешикке салгандагы ыр. Алдей, алдей, ак бала, ак бешикке жат бала, бешигиң кептүү болсун, ата-энең эптүү болсун, өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун. Билектүүдөн күчтүү бол, баатыр болсоң жөлөк бол, баарыбызга өбөк бол. Мына бата жөнүндөгү ырларыбыз. Өмүрүң бек болсун, акылың көп болсун, төгөрөгүң төп болсун, сөздөрүң эп болсун. Душманың жетпесин, дөөлөтүң кетпесин. Жаңы үйлөнгөндөгү баталар. Баш алган буудайдай ыргалгыла, кошулган талдай чырмалгыла. Ырысыңарга эл бала сүйгүлө, суктанаарга кыз бала сүйгүлө. Кайгыланбай каткырып, кол кармашып жүргүлө. Ушул сыяктуу мен азыр сызып алдым окшойт могу жерден, Кийин өчүрүп коем. Так. Адабияттарды мен ар бир лекцияга тиешелүү, силерге мен адабияттарды көрсөттүм. Азайып кетипсиңер го, 40 болупсуңар, азыр 34-33 болуп каптыр. Бүгүнкү сабакка эң акырында жоктоймун мен. Сабакка кирбегендерге штраф бар, билесиңер. Сабакка кирбегендерге штраф бар. Мынакей, старосталар, скриншот кылып алгыла өзүңөргө. Мен өзүмө сохранить этип коем, мынакей запись болуп атат. Аягында 32 студент
бүгүнкү сабакка катышты деп эсептеймин. Мүмкүн болсо экраныңарды жандырып, мага окшоп бир карап койгулачы, бири-бирибизди көрөлү. Микрофонуңарды жандыргыла. Сабакты башынан аягына чейин отургандар болдуңарбы? Ооба, отурдук. Видео запистер, презентациялык материалдар, менин үнүм жеткиликтүү эле, уккулуктуу эле болдубу? Болду. Сабак түшүнүктүү болдубу? Сабак учурунда суроолор туулдубу? Нет. Суроо барбы? Жок. Фольклор жөнүндө түшүнүк алдыңарбы? Силер мектептен өзбек элдик өзеки чарбачылыгы, өзбек фольклору жөнүндө окугансыңар, Эстедиңерби? Да. Салыштыра аласыңарбы? Окшош бекен? Микрофондор, камераларды жандырабыз. Жандыргандар гана эсепке кирет мага. Калгандар уктап атат деп эсептейм. Сабакка катышпаган. Мына Саида, Дилшада, мен көрүп атам азыр. Эладил, Сардар, Парпиев каякта жүрөт, природада жүрөт. Мамажанова, Зухрахан. Сабак учурунда сабакка атайын даярданып отурган студенттердин көрүнүп турат да. Жөн эле микрофон немени зумга кирип эле өчүрүп коюп, өзүнүн ишин кылып жүргөн студенттер азыр мына экрандан көрүнбөй калат. Дагы кошулабы? Надырбек ойгондо окшойт эми. Санабар жок, Эргашев. 32 студент. Камила чыкты. Акмалбек жок. Холматов. Камила кайра өчүрүп койду микрофонду. Эдиме экранды. Суроолор барбы? Так, дагы бир расписанияда, келбилдеги расписание боюнча менин группаларым лекциядагы мага отчеттуулукка тапшыра турган группалар булар. Так, азыр таап берейин. Старосталар мага жолуккула, сөзсүз байланыш кыла. ЛК 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17ге чейин экен. Азыр экинчи потоктогу студенттер. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Анын ичинен 13, 10, 11, 12, 13, 14 практикалык сабагына дагы мен өзүм өтөм. 5 группага. Практикалык сабактын расписаниясы болгондо старосталар мага чыккыла. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Түшүндүңөрбү? Да. Калган 5 группадагы мен өзүм көзөмөлдөйм. Кийинки жумалардан биринчи модул башталат. Даяр болушуңар керек. Старосталар мени менен байланышкан. Биринчи түрдү, экинчи түрдү япсың азыр эжеке. Не дейсиң? Биздики экинчи түр эмес, биринчи түркү эжеке. Биринчи тур ооба. Силерге чейин дагы тур болгон да, ошон үчүн айтып атканым. Дегенди сураяткан да. Лечфактын биринчи туру, биринчи потогу. Да. Биринчи түрү. Хорошо, түшүндүм. Экинчи поток дагы бар. Кыргыз адабиятынын практикалык сабагында бөлүнбөйсүңөр, толугу менен киресиңер сабакка. А, Б бирге өтүлөт.
5 группа. Лекция бүт бардык жоопкерчилик мени менен байланышта болсун. Старосталар жакшы иштегиле мени менен. Кабардаш болуп тургула. Тапшырмаларды аткаргыла, өз учурунда аткаргыла. Мен классрумдан аткарган тапшырмаңарды көрүп турам. Мен азыр мына сабак учурунда дагы силерге уже тапшырманы бердим. Кийинки сабак биздики эпикалык чыгармалар жөнүндө токтолобуз. Алдын ала эпикалык жанрга даярдык менен келген студенттер мага жардамчы катары өзүнүн түшүнүгүн айтып берген студенттерге кошумча мындай эске алына турган бир балдар коюлат. Алдын ала активдүү даярданып келген студенттер. Кийинки сабагыбыз эпикалык жанр. Бүгүнкү сабагыбыз фольклор жана анын түрлөрү, жанрлары. Демек, кайсыга токтолдук? Лирикалык жанр, анан дидактикалык жанрга токтолдук. Лекциялын сабактын лекциялык материалдарын берилдим. Аудио книгамды дагы мен билбейм, жөнөтүлө аламбы, жөнөтө албаймбы, көрөмүн, жөнөтсөм аны дагы жүктөп коем. Ар бир лекциянын негизинде түзүлгөн тесттерге дагы даяр болгула. Мен азыркы айтып аткан сабагымда пайдаланган презентациялык материалдарымдагы бардык ошол темалар тестте кирет. Модулдук тестте, экзамендик тестте болот. Мына мисал үчүн бир эле мисалды айтайын. Фольклор деп качан аталган экен? Ким тарабынан? Фольклордук жанрдын канча өзгөчөлүктөрү бар? 3 tane эжеке. Азыр мен силерге сабакта ушуну өтүп бердим, презентациялык материалдар жактыбы? Жакты. Ошол жерде бардык шпаргалка силер үчүн. Ошону эле жакшылап окуп карай турган болсоңор, экзаменге жакшы даярданган болосуңар. Кийинки жумада, ушул жума пятница күнү мүмкүн болушунча сабакка көп киргиле. Старосталар группалар менен иштегиле. Макулбу? Группа толук кирсин. Мына алзыкы Zoom неограниченное время и неограниченное количество менен атайын силер үчүн алынган деканат тарабынан. Ошондуктан ушул шартты толук пайдалангыла. Уятты мына 32 гана студент кирип отурат. Суроо барбы? Жок эжеке. Ушул жерде старосталар өзүңөр тааныштыргылачы, кимдер бар старосталардан? ЛК-17 староста бар. Ким? Абдымамунов Эладил. Эладил көрдүм. Дагы? Насимов Сарду. Сардарбек. ЛК-14, да? Да. Ким компьютерде отурат? Компьютерде отургандар барбы, ноутбукта? Yok, hamma telefonda. Телефондабы? Так, скриншот кылып койдум. Өзүңөргө скриншот кылып койгула. Сабактар жөнүндө катышкандар. Макулбу? Дагы старосталардан экөөнү айтты. Дагы ким бар? Эладил, Сардарбек, дагы? Дагы ким бар? Башка жокпу старосталар? Староста жокпу башка? Силерге староста жок болуп калса маалымат жетпей калат да. Старостаңарды требовать эткиле. Макулбу?
Макул эжеке. Антпесеңер маалымат жетпей калат. Балким бүгүн ошол неме ссылканы жөнөтпөй калгандыр группаларга. 10-11 группа. Мен азыркы айтып аткан группанын старосталары группа создавать эткиле. Чогуу и мени да кошуп койгула. Мен өзүм контролдойм. 10 группа, ошол 11 группанын старосталары 2ден болгондо 20 студент болот экен. 20. Bir группа түзгүлө. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Группа түзгүлө. Сардарбек түзүп койгон макулбу? Эладил. У нас есть уже Нет, это ваша отдельная группа. Это группа старосты. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 группаларынын старосталарынан түзүлгөн bir группа түзгүлө. Түшүнүңөрбү, Эладил? Азыр түзүп мен тааныбайм да. Ошого кошуп койгула, ссылканы мен ошол жакта жөнөтүп турайын. Тапшырма түшүнүктүү болду, Да. Саламатта калгыла анда. Спасибо. Спасибо за Рахмат эжеке. Спасибо за урок.